Акмөөр Жантай баяны. Көл жөнүндө уламыш. Илгери, илгери, деп ал баштады. Иримчик көлдөр болгон тээ баштагы. Тескери бата болгон ал көлдөргө, деп айтып уламышты баштаганы. Айрылып жолдон келип биригин багал айтты дейт, көз жашымда таарыныч бар. Көлдөтпөй мээрим салчы болуп жандооч. О көл, деп башын ийди жүгүнүп ал. Сурак салды, көл аны карап туруп. Мээрим төкпөйм, кетчи, деди жүзүн буруп. Курган чал мөлтүлдөгөн жаш агызып, арманын айта албастан кетти улуп. Сурак салды. Көл жээктеп башка адам жете келди. Баштыгын коюп жерге, о көл, деди. Айтчы сен, улуп оңшуп кеткен адам эмне сөз айтып сага кейигени? Көл айтат, кеткин, дедим жүзүм үйрүп. Сага окшош бечараны жүрбөйм сүйүп. Карабай көзүндөгү мөндүр жашты сурабай сыр куудум дейт мээлүүн күлүп. Ал адам башын чайкап кейийт дагы. О көлүм, Кудай сени уруп салды. Ур берге алып неге сүйлөп бардың, жазалайт акмак болуп кабылганды. Көл анда шарпылдады тез алсырап. Артынан ал адамдын ээрчип барат. Ызага чылангандан кетип калган Кудайдын кудурети жазалайт бат. Көл соолуп чыгарбай үн муңканганы, көлчүктөр ылайланып бууча алганы, бурулуп карай турган бир адам жок, бака чардап өттү анын чуулдагы. Өңгүрөп ыйлап, ыйлап алды далай, бир адам басып келбейт жайды жайлай. Кагжырап калган көлдүн бүт турпатын айтайын, бул уламыш жайы мындай. Адамдар келчү көлгө жүзүн чайкап, бел кылып кетишчү эле көркүн байкап. Көл дагы мактангандан чартылдачу адамга көбүнүн салып миң шарпылдап. Баатырлар ат бастырып келген кезең, сулуулар куруп сейил эңир кирген, махабат оту күйүп жанган сүйүү соолудуң толбойт орду эңсегенден. Кудайдын келген чагын көрө албады. Теңирдин сырын сезбей көл барганы, жаркырап жарык чачып келет деп ал Кудайды ойлоп жүргөн же жалганбы? Жараткан сапар тартып көлдү көрдү. Жүзүмдү чайкайынчы, суу бер, деди. Жүз үйрөп турган көлдүн бүт сүлкөтүн көрдү да таарынгандан өпкөлөдү. Кайтадан көл боло албай муңкан деди. Шор басып соолуп суулар чаңкай эми, чатырап жарылсынчы сенин жүзүң камышка бети толсо кемигени. Көл калды соолуп ыйлап мактана албай. Сулуу кыз келбей калды көлдү жандай. Жигиттер шатырачу ушул көлдө бир да көрүнбөдү жайды жайлай. Көөнү адам көл сыяктуу шарпылдаган. Ташыса алып урат кээде барсаң. Бул көлдүн тагдырындай болбочу деп о адам баарыңа айтып жатам. Чаңкаган адам келсе көөнүн буруп, сугаргын ушул көлдөй болбой туруп. Көөнүңдөн ысык мээрим төгүп адам баргынын камкор болуп үнүн угуп. Аксакал кары адам айтты маган, көл соолуп ыйлап жатты бүгүн барсам. Болугуп ичтен сызып эңсесе да булганган көлгө эч ким барбай калган. Уламыш айттым сага, деди Жантай, көзүнөн от чачырайт карап таамай. Секетим укчу эми ал көл соолду, көөнүңдү тынык кылгын соолуп калбай. Уламыш айттым деди, айттым сага, деди Жантай.